Салам барыңыздарга, каналыма кош келиңиздер. Жакында эле көпчүлүктүн сүйүктүү болгон Быштак жана Лимон менен жасалган 2 пирогду даярдагам. Ошону менен сиздер менен бөлүшүп кетүүнү чечтим. Алгач камырын даярдап алабыз. Бизге 800 грамм эленген ун керек. Ун жогорку сорттогу. 1 чымчым туз кошобуз жана 1 аш кашык көптүргүч, бул разрыхлитель. Болжол менен 12-15 граммдай болот. Ошондой эле жарым чай кашыктай ванилин. Эгер пачкада болсо 2 пачка кошобуз. Ошондой эле кум шекердин упасынан 300 грамм кошуп, жакшылап аралаштырып алабыз дагы. Кургак казыктарга эми ак майды же болбосо маргаринди эле колдонсок болот. Эң негизгиси майлуулугу 72%дан жогору болушу керек. Граммы болсо 450 граммды сүргүчтөн өткөрүп, улам унга малып, сүргүчтөн өткөрүп турсак, жеңил болот. Майдын баарын өткөрүп алдык. Эми колубуз менен жакшылап ун менен аралаштырып, экөөнү ушалап, кумга окшогон абалга жеткиребиз. Камырыбыз песочный тесто болот. Майыбыз болсо өтө катуу, муздак эмес, ошондой эле ээриген жумшактагы май болбошу керек. Муздаткычтан 15-20 мүнөт мурун чыгарып коюп, андан кийин сүргүчтөн өткөрсөк болот. Эми ортосуна 2 жумуртка жана 2 жумуртканын сарысын куябыз. Ошондой эле накта, таза майлуу үйдүн каймагынан 3 аш кашык кошуп, жакшылап аралаштырып, камырыбызды жууруйбуз. Жуурганда өтө көпкө катуу кылып жууруп салбайбыз, анткени майыбыз эрип, камырыбыз тескерисинче катуу болуп калышы мүмкүн. Андыктан жөн гана чогултуп алышыбыз керек камырды. Дароо 2ге бөлүп алсак болот камырды. Бирөөнү чоңураак, ал эми бирөөнү бир аз кичинекейирээк кылып. Эми салфан баштыкка салып 30 мүнөттөй муздаткычка салып турабыз. Ага чейин толтурмабызды даярдап алсак. Толтурмасына бизге 1 килограмм 300 граммдай быштак жетиштүү болот. Мен үйдүн майлуураак быштагынан алдым. 300 грамм кум шекердин упасын кошобуз. Бул жерде мен кум шекерди жөн гана майдалап алдым. Ошондой эле 2 пачка ванилин кошсок жетиштүү болот. Жакшылап аралаштырып алабыз. Эң негизгиси быштагыбыз кургак болушу керек. Эгер үйдө жасалган быштак болсо, анда суусун жакшылап сарыктырып алганыбыз жакшы болот. Андан кийин бүртүкчөлөрү жок, тегиз, аябагандай назик толтурма болуш үчүн 1-2 жолу эт өткөргүчтөн өткөрүп алсак болот. Же болбосо мына ушундай чоппер, блендер менен майдалап алсак, толтурмабыз аябагандай назик болуп, пирогубуз дагы назик болуп чыгат. Камырды 2ге бөлүп алган болчубуз. Бирөөнү чоңураак, бирөөнү кичинекейирээк. Алгач чоңураагын жаябыз. Столдун үстүн жакшылап ундап алсак болот, анткени камырыбыз аябагандай назик. Жайып жатканда столдун үстүнө жабышып калышы мүмкүн. Тик бурчтуу кылып, чоң кылып жайып алабыз. Формамдын диаметри 30га 40, ошондон бир аз чоңураак кылабыз. Ал эми калыңдыгын болсо 2-3 мм кылсак болот. Жайып бүткөндөн кийин өөлүккө ороп, андан кийин формабызга которуп алсак ыңгайлуу болот. Камыр өзү абдан эле назик, ийкемдүү болгондуктан формага салгандан кийин жетпей калган жерлерин оңой эле жабыштырып, формабызга келтирип алсак болот. Ал эми четиндеги ашыкча камырларды кесип салабыз дагы, ортосуна толтурманы тегиз кылып салып алабыз. Ал эми экинчи жайым камырды дагы калыңдыгын 2-3 мм кылып
столдун үстүн жакшылап ундап жайып алабыз. Андан кийин борсок кескич менен жоондугун болжол менен 2-2,5 сантиметр кылып узундан кесип чыгабыз. Кесип алган камырлар менен пирогдун бетин каалагандай жаап кооздоп койсок болот. Андан кийин 2 жумуртканын сарысы менен жакшылап майлап чыгабыз. Жумуртканын сарысы аябагандай көрүк берет, андыктан сарысына суу же сүт кошпой эле өзү менен жакшылап майлап чыгабыз дагы. Духовканы алдын ала 180 градуска ысытып, болжол менен 25-30 мүнөттөй кызарта бышырып алабыз. Дал ушундай камыр менен азыр ортосуна лимон менен толтурма жасайбыз. Мен алгач 5 лимондун цедрасын өткөрүп алдым. Бул сыртындагы сары катмары, андан кийин ак катмары кыйгыл болгондуктан мен кабыгын арчып салдым. Лимондун өзүнүн кабыгы дагы калың экен, андыктан арчып салганым соң. Эгер ташкентский жумшак лимон болсо, анда арчыбай эле туурай берсек болот. Андан кийин данектерин дагы тазалап, эт өткөргүчтөн өткөрүп алсак болот, же болбосо мен чоппер менен майдалап алдым. Лимондун цедрасына өткөрүп алган лимондорду куйдум. Ошондой эле 450 грамм кум шекер кошуп, суюк болгондуктан бир аз коюулантыш үчүн сөзсүз түрдө 2 аш кашык жүгөрүнүн крахмалынан кошуп коебуз дагы. Жакшылап аралаштырып алабыз, ошо менен толтурмабыз даяр болот. Ал эми бир аз өңүн сары кылам десеңиз, чай кашыктын учуна 3/1 бөлүгүнө куркума кошуп койсок болот. Ал бир аз толтурмабызды сары кылганга жардам берет. Эгер көбүрөөк кошуп койсоңуз, куркуманын өзүнүн даамы бузуп коюшу мүмкүн, андыктан чай кашыктын учуна эле салабыз. Ал эми камырды болсо биринчи пирогко кандай кылып жайып алсак, дал ошондой кылып эле жайып алабыз. Эң негизгиси астыңкы жана үстүңкү камырларыбыз бүтүн болушу керек, толтурмабыз агып кетпеш үчүн. Толтурманы куюп, бетин экинчи камыр менен жаап, четтерин жөн гана чымчып бекитип койдум. Андан кийин жумуртканын сарысы менен жакшылап майлап, кесип алган гүлдүү формалар болсо, гүлдөрдү кесип кооздоп дагы койсок болот. Духовканы ошондой эле 180 градуска ысытып, 30-35 мүнөттөй бышырып алабыз. Достор, ушуну менен бүгүнкү видеобуз аягына чыкты. Сиздер дагы сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Аябагандай даамдуу, сонун пирогдор. Эгер видео жаккан болсо, лайк басканды унутпаңыздар. Ошондой эле каналыма катталып, суроолор, сунуштар болсо комментарийге жазыңыздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.